Духа сүрөсү. Ырайымдуу, мээримдүү Аллахтын ысымы менен. Шашке маалына ант. Тынч, караңгы түнгө ант. О Мухаммад, Раббиң сени таштаган жок жана сага ачууланган жок. Сен үчүн акырет жашоосу абалкысынан, дүйнө жашоосунан жакшыраак. Раббиң сага жакында сыйлыктарын берет. Анан сен ыраазы болосуң. Ал Аллах сени жетим абалда таап, андан кийин башпаанек бербеди беле? Жана Аллах сени адашкан абалда таап, андан кийин туура жол көздөдү го. Жана Раббиң сени кембагал абалда таап, андан кийин бай кылды. Эми сен жетимге каарыңды төкпө. Жана сураган адамга орой мамиле кылба. Эми сен Раббиңдин неаматтары жөнүндө сүйлө.